Саламатсызбы, урматтуу Facebook'тагы достор, интернет колдонуучулар. Азыр коомчулук менен байланышта бир топ жеңил мүмкүнчүлүктөр бар. Биз азыр Facebook'тагы социалдык байланыш тармагы аркылуу көптөгөн суроолор дайым берилип турат. Мен дарегиме келет, президенттин иш башкаруучусу Каныбек Тургунбековичтин дарегине ар кандай суроолор болуп турат. Ошонун баарын бүгүн жөнөкөй форматта отуруп алып жооп берели деп түз эфирге чыгып атабыз. Негизинен бүгүнкү маалымат жеткирүү максаты мамлекеттик ипотекалык компаниянын ишмердүүлүгү жөнүндө жарандар кантип ошол ипотекалык үйлөрдү ала алат, жана ошо берүүнүн канча жолу бар. Ошол боюнча сөз кылабыз. Эгерде түз эфирде бизди угуп жатсаңыздар, ушул алгач мамлекеттик ипотекалык компаниянын ишмердүүлүгү жөнүндө суроолорду берип жооп алсаңыздар болот. Азыр негизинен маалымат алгач бере кетели. Ипотекалык компаниянын акыркы президенттин жарандарды арзан турак жай менен камсыз кылуу долбоору бар. Алдыга койгон тапшырмасы бар. Азыр анда сөздү президенттин иш башкаруучусу Каныбек Тургунбековичке берем. Сизди түз эфирде көрүп атышат, суроолорду да жазып атышат, суроолоруңуздар да чыгып атат. Саламатсыздарбы, урматтуу Facebook колдонуучулар, урматтуу журналисттер. Өзүңүздөргө маалым болгондой билесиздер, мамлекеттик ипотекалык компаниянын бүгүнкү жүргүзүп жаткан ишмердүүлүгү боюнча акыркы учурларда көп мага дагы көп суроолор келип баштады. Аябай көп жазып атасыздар. Ошол канчалык түрдө жарандарыбыз, акыркы мына очередте турган жарандарыбыз менен алат, кандай шарттар менен алып атат, андан сырткары квадрат метри мамлекет ушул суммадан бекитип берген, бирок андай эмес экен го деп ар кандай мына бир дагы кечээ күнү бир дагы бизден түшүнүп түшүнбөгөн бир журналистибиз дагы жазыптыр, билесиздер. Бул очередте турган жарандарыбыздын баардыгы эле $950. Балыкчыдагы эски базар качан мамлекетке өтөт? Анан жалгыз бой энелерге ипотека алуу оор болуп калат экен дейт. Инвалид балдары барлар дейт. Жана инвалидность барлар кантип ала алышат ипотека менен квартираны дейт. Экинчи суроо боюнча бул мать одиночкага ипотека квартира алган оор болуп жатат дейт. Туура. Сиздер өзүңүздөр билесиздер. Урматтуу президентибиздин жарлыгына ылайык менин үйүм программасын 2024 жыл 191 номер жарлыгы менен биз бир эле нерсени туура түшүнүшүбүз керек да. Азыркы учурда мамлекет биринчи жолу мына быйылкы жылы өзү мамлекеттик ипотекалык компания салган үйлөрдү мына алгачкы мына ноябрдын аягынан баштап мына уже буюрса үйлөрдүн тапшырып баштайт. Ушул үйлөрдү алып аткандардын бүгүнкү күндө акыркы 25 жыл дейбизби, 30 жыл дейбизби, ушул жөнөкөй мугалим, жөнөкөй ушул врач, андан сырткары биздин баягы мим культурада иштеген творческий адамдарыбыз мына ошолор мына бүгүнкү күндө 50% мына очередте турган жарандарыбыз мына үй менен камсыз болот. Андан сырткары алганда 1 квадрат метри, мен ушул жерден дагы баса белгилеп кетейин, 25 жылга берилет, эч кандай баштамкы төлөмсүз $650 квадрат метри. Мына $650 бекитилген, ошол $650 менен алынат. Эми экинчи шартын дагы мен сиздерге түшүндүрүп коеюн. Бул билесиздер, биздин мигранттарыбыз Москва шаарына барганда
37 ошол диаспоранын өкүлдөрү кайрылган. Биз мигрант болуп иштеп атабыз. Ошол бизге канчалык мүмкүнчүлүк түзүп берсеңиздер, биз ошол мамлекетибиздин курулуп жаткан ипотекалык үйлөр бизге дагы шарт түзүп бериңиздер. Биз дагы мына ошол үй алганга бүгүнкү күндө аябай муктажбыз дегенде, урматтуу президентибиздин распоряжениясы чыккан. Бул 50% үлүш менен. 50% үлүш менен деген 50% алдын ала төлөм менен төлөнөт. Калган 50% 15 жылга, то есть 15 жылга чейин узартылып берилет. Мындай айтканда, калган 50%-ын 15 жылдан кийин төлөсө болот. Дагы бир суроо келиптир. Амина Ахматова дейт. Саламатсыздарбы дейт. Быйыл кезекке туруп алып аткан кезекке жазылгандардын канчасы быйыл үй ала алат дейт. Кайсы үйлөр быйыл колдонууга өтөт, ошо боюнча сурап атат. Урматтуу интернет колдонуучулар, азыр түз эфирге 2 баракча менен чыгып атабыз. Биринчи баракча президенттин иш башкармалыгынын расмий баракчасы, жана кошумча менин баракчамдан көрүп атасыздар. Анда биринчи үйлөр Кудайым буйруса ноябрь айынан баштап, Кудайым буйруса берип баштайбыз. Бишкек шаарында 2500 үй бүлө турак жай менен, үй менен камсыз болот быйылкы жылы. Общий бүгүнкү күндө Бишкек боюнча 9895 үй бүлөгө батир курулуп жатат. Андан сырткары мына жакын эле билесиздер, мына Советский көчөсүндө ынтымак конушу 8100 батир курулушу башталды. Кудайым буйруса, ошол 2-3 жылдын аралыгында Бишкек шаарында турган бардык жарандарыбыздын, мына очередте турган жарандарыбыз бардыгы батир менен камсыз болот. Дагы бир эле нерсени айтып коюшубуз керек, урматтуу Facebook колдонуучулары. Учурда 610 көп кабаттуу үйдүн курулушу жүрүп жатат. 32777 батирлүү турак жайдын курулушу жүргүзүлүп жатат. Жалпы кечеги ынтымак конушунун аянтын кошкондо 2.600.000 квадрат метр. Бул аябай чоң көрсөткүч. Цифра менен айтканда жеңил, бирок бүгүнкү күндө мына ошол батирлердин курулуш иштери бардыгы толугу менен башталды. Эми бир эле нерсени туура түшүнүшүбүз керек. Мына бардыгы эле биринчи бүткөн үйлөрдөн алгысы келет. Кичине сабыр кылсак, мына 1-2 жылдын ичинде Кудайым буйруса бардыгына бирдей шартта түзүлгөн ошол үйлөр. Президентибиз койгон тапшырманын негизинде ар бир жарандарыбызды, ар бир ошол очередте турган биздин жарандарыбызды биздин урматтуу президентибиз өзү жеке көзөмөлдөп турат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө бардык жерде туура жол менен, туура айтканда порядок менен баратат. Дагы бир суроо келиптир. Кантип баштапкы төлөмү жок алсак болот деп. Негизинен ипотекалык үйлөр кезекке жазылып, жана мамлекеттик кызматкерлер үчүн врачтар, мугалимдер эч кандай баштапкы төлөмү жок ала алышат да. Анан экинчиси 50%-ын төлөп дагы алса болот. 50%-ын төлөп бул кезекке турбай эле алса болобу? Анын пайыздык өлчөмү канча жылга берилет? Ошону дагы түшүндүрүп берсеңиздер. Бул долевой участие, билесиздер, 50% төлөм менен дагы бир жолу баса белгилеп кетейин. Биздин урматтуу президентибиздин указынын негизинде чыккан, бул жөн эле келип чыккан ошол долевой негизинде эмес, бул жарандарыбыз, мен дагы бир жолу баса белгилеп кетейин, ошол биздин мекендештерибиз, мигранттарыбыз
ошол Россия шаарында, башка мамлекеттерде иштеп жүргөн биздин жарандарыбыз, андан сырткары өзүбүздүн Кыргызстанда, Бишкекте базарда иштеген жарандарыбыз, соода сатык менен кылган жарандарыбызга шарттар түзүлдү. 50%-ын төлөйт, 50%-ы 15 жылга узартылган мөөнөт менен берилет. То есть, мындай айтканда, бул дагы мамлекет тараптан аябай чоң бир жеңилдик. Биз үй жок, ошол 50%ды калган жарандарыбыз, үй жок, үйгө муктаж болгон жарандарыбыз бүгүнкү күндө мына ала алат. Дагы милиция кызматкерлерине атайын бир квоталар берилгенби дейт. Милиция кызматкери болобу, бүгүнкү күндө бизде баардык укук коргоо органдарына тиешелүү. Мына ушул биздин жарандар кандай тартипте алып аткан болсо, мына ошол биздин милиция кызматкерлерибиз, укук коргоо органдарынын баардыгы дагы мына ушул тартип менен мындан кийин ипотекалык тартипте толугу менен ай сайын төлөмү менен алат. 50%-дык үлүш менен алган үйлөр 8% менен берилет. Очеред менен келген, очеред менен алып аткан жарандарыбыздыкы, бул мамлекет кызматкер, мына ушул канча жылдан бери кезекте турган жарандарыбыз, бул 4% менен 25 жылга. Ошол эле мезгилде мүмкүн 10 жылда төлөп коет, мүмкүн 15 жылда төлөп коет. Калган 10 жылдык пайызын эч кандай баягы пайыз деген нерсе төлөнбөйт. Мисалы үчүн сиз 15 жылда төлөп кое турган болсоңуз, ошол 15 жылдык гана эсептелет. Бул ошондон кийин калган убактарда пайыз алынбайт. Бул дагы мамлекеттин бүгүнкү күндө элге болгон камкордугу. Исмат Бекжанов суроо ата, саламатсызбы Каныбек Тургунбекович. Эгерде 50%-ын төлөсөк, канча убакытта үйлүү болобуз? Россияда эмгектеген мекендештердин суроосу дейт. Анан ушуга эле үндөш Нурдана Бегим деген блогер суроо атат. Ушул 50%-ын төлөп ала алабызбы деп. Өкөнкөй окшош суроо экен. 50%-ын мына ушул мамлекеттик ипотекалык компанияда азыр сайтында дагы обновление болот үйлөр. Бүгүнкү күндө шаардын ичинде мен азыр белгилеп кеткендей курулуш иштери башталган аябай көп. 50%-дык төлөм менен ала аласыздар. Мына кайрылсаңыздар болот. Азыр эле мына ынтымак конушунда дагы биз 4000 үй бүлөгө очередде тургандарга бардыгына беребиз. 4000 үй бүлөнү, то есть ошол 50%-дык төлөм менен беребиз. Эмне үчүн дегенде, ошол мигранттарыбыздан көп суроо талаптар көп болгондон байланыштуу мына ушул райондагы жакшы жер. Дагы бир нерсени айтып коюшубуз керек. Билесиздер, мурун ошондой элитный райондордо 1-2 кишинин эле же бир чиновниктер болобу дейбизби, же бир байлар дейбизби, мына ошондой 30-40 жер бип городокторду салып, мына ошол жерде үйлөрдү куруп алчу. Азыр ал жерде мына биздин буюрса урматтуу президентибиздин жеке көзөмөлгө алып, мына ошол жерде жөнөкөй жарандарыбыз, ошол мугалимдер да баса белгилеп кетейин, ошол эле биздин врачтар, санитаркалар, мына ошого жарандарыбыз, мына ошол жакшы жерлерден үй алып, мына Кудайым буюрса, эмки жылдан баштап, жылдын аягынан баштап көрөсүздөр, мына ошол жерге ошол жарандарыбыз жашап калат. Мындай дейт, көпчүлүгү баягы ден соолугуна байланыштуу жана жалгыз бой энелерге бир жеңилдиктер каралганбы деп сурап атышат да. Бул сурооңузга мына ушул ар бир барган жерде мына биздин урматтуу президентибиз барганда дагы ушул суроолор көп болуп атат. Мен ойлойм, жакынкы күндөрү мына ушул бүгүнкү күндө биздин муктаж болгон жарандарыбыз, ушул азыр эле айтып кеткендей, биздин эч кандай мындай төлөй албай турган жарандарыбыз бар. Өтө кыйын турмушта жашаган, шартта жашаган жарандарыбыз бар. Мына ошолорго азыр карап бир
отдельно bir распоряжениянын негизинде Кудайым буйруса мына ошол үйлөрдү бергенге аракет кылып атабыз. Азыр каралып атат. Буйруса мен ойлойм ушул жакынкы күндөрү бул дагы чечилет. Бишкек шаарынан тышкары кайсыл аймактарда курулуп атат? Кант шаарына курулабы деп жазып сурап атышат. Мындан мурдараак Таласта дагы курулабы деп, имараттын курулушу качан жүрөт деп сурап атышат. Бишкек шаарынан башка өзүңүздөр билесиздер, Талас областында курулуш иштери башталган, Жалал Абад областында курулуш иштери башталган, Баткен областында мына жакынкы күндөрү курулуш иштери башталды. Андан кийин Ысык Көл областында курулуш иштери жүрүп жатат. Чолпон Атада, Караколдо, Ош областында курулуш иштери жүрүп жатат. Андан сырткары мына Нарын областында дагы курулуш иштери жүрүп жатат. Чүй областында буйруса мына жакынкы күндөрү ушул ноябрь айынан баштап мына ушул Сокулукта, андан сырткары Кантта Кудайым буйруса ошол ипотекалык үйлөрдүн башталышы буйруса болот. Ипотека алыш үчүн кандай документтер талап кылынат дейт? Ипотека алыш үчүн эч кандай мурункудай бир кагаздын үстүнөн бюрократия болуп, кагаз топтоп, справка топтоштун кереги жок. Азыр жеңилдетилген болуп калган. Бардыгы электрондук түрдө. Даже сиз ал жерге мамлекеттик ипотекалык компанияга барыштын деле кажети жок. Ошол отурган сайтка киресиз, ал жерде шилтемеси бар, кирип туруп, мына ушул жерде толтуруп документтериңизди жөнөтсөңүз болот. Мына ошондо адам менен адам дагы мындай контакт болбош керек. Ошон үчүн бардыгы ушул цифровизация бар азыркы күндө. Мына ошонун негизинде очередке туруп алсаңыздар болот. Дагы мындай деп сурап атат, баштапкы төлөмү жок болсо, 10% өлчөмдө эле каражат болсо, келишим түзө берсек болобу? Болот. Бүгүнкү күндө билесиздер, мурунку РСК банк азыр элдик банк болуп, тыгыз мына мамлекеттик ипотекалык компания менен келишим түзүлдү. Сиздин бүгүнкү күндө каражатыңыз жок болсо, эч кандай залог, эч кандай требовать этилбейт. Мына договорду түзүп, бүгүнкү күндө сизге ошол элдик банк ошол биринчи төлөмдөрүңүздү төлөп бергенге бүгүнкү күнгө даяр. Кезекке жазылган интернет колдонуучу сурап атат, 5086 болуп кезекте турган быйыл жетемби дейт? Быйыл 5086 болуп кезекте турган болсоңуз, уже кийинки жылы жаз убагында уже кезек келет, аласыз. Бишкек шаары боюнча күндөн күнгө ар бир айда 300дөн 350ге чейин жарандарыбыз, очередке турган жарандарыбыз өсүп атат. Бирок ошого карабастан азыр эле белгилеп кеткендей, Бишкек шаарынын өзүндө 18.000ге жакын батирдин курулушу башталган. Быйыл биринчилерден болуп үйлөрдү берип баштайбыз, Кудайым буйруса. Мына 1-2 жылдын ичинде ушунча акыркы 30 жыл дейбизби, 25 жыл дейбизби, сабыр кылып келатасыздар. Биз 1-2 жылдын ичинде Кудайым буйруса бардыгыңыздар ошол Бишкек шаарында очередте тургандарды, кезекте тургандардын бардыгын үй менен камсыз кылабыз. Нурис Качкынбаев жазып атат, мен өзүмө жеке үй салыш үчүн ошо ипотекалык кредит алсам болобу дейт. Жок, андай болбойт. Механизм токтогон, банковский Биз мына биздин урматтуу президентибиз аябай көп кайсы жер болгосун барганда мына өзү айтып атат, көрүп атасыздар. Кыргызстан 6,5% гана түз жерде турат экенбиз да. Ошон үчүн биз өйдө карап өсүшүбүз керек. 20 этаж, 25 этаж үйлөрдү салганда туура эң биринчи геологиясын карап, изучать этип, сейсмологиясын карап, анан ошого жараша биз мына бийик кабат үйлөрдү салышыбыз керек. Жер үй боюнча ипотека азыр берилбейт эч кандай. Бүгүнкү күндө ошол многоэтажный үйлөргө гана сиз ипотека алсаңыз болот. Майрам Бекболотова салмасызбы дейт. 1720 кезекте турабыз. Быйыл алабызбы дейт. Кекке барсак эле быйыл албайсыңар деп атат дейт. Кайсы регион өкүлдөрү болду? Кайсы регион эми
кошо толуктап сурооңузду жазып коесуз. Анан дагы бир суроо келип атат. Эгерде 50% төлөмүбүз даяр болсо, барып келишим түзүп, кезексиз үй ала берсек болобу дейт. Кезексиз алып, үйдү тандап, Бүгүнкү күндө азыр мына дагы мен сиздерге дагы бир жолу кайталап коеюн. Ошол 50% үлүштүк төлөмдөр боюнча сиз өзүңүз барсаңыз, мамлекеттик ипотекалык компанияга же сайтка кирсеңиз, 1-2 күн понедельниктен баштап обновленный сайт болот. Мына ошол жерде шаардын ичинде толугу менен көрсөтүлүп турат. Кайсыл жерде, кайсыл райондо бүгүнкү күндө сиз алсаңыз болот. Ооба, туура 50%-ын төлөйсүз, үлүштүк келишим менен аласыз. Эмки жылы Кудайым буйруса мына үйүңүзгө киресиз. Мындай дейт. 50% төлөй турган акча каражатым бар дейт. Ушу менен ипотекалык келишимде каалаган жеримен үйдү сатып алса болобу дейт. Болот. Өзүңүз үй боюнча өзүңүз тандайсыз. Мындай курулуп аткан үйлөрдөн эмес, башка эле үйлөрдөн алсам болобу дейт. Биз куруп, биз реклама чыгарган объектиден алабыз. Мунара Мамлекеттик ипотекалык компанияга тиешеси бар салынып жаткан үйлөрдөн гана ала алат. Мен Астанада турам, 50% менен ала аламбы бүткөн үйдөн дейт. Азыр жогоруда айтып кетти, азыр келишим түзүп үй тандап алсаңыз болот, бирок бүткөн үйлөр менимче сатылып кетти болуш керек. Бүгүнкү күндө мен дагы бир жолу сиздерге баса белгилеп кетейин. Мына бизде биринчи бериле турган объектибиз бул Скрабина көчөсүндөгү 7 блок 15 этаждан турган үй. Ал жер андан кийин магистральда жайгашкан тоже 7 блоктон турган 18 батир үйлөр. Андан кийин 47 мурунку билесиздер, түрмөнүн ордуна түшүп аткан үйлөр. Булардын баардыгы мына очередь менен канча жылдан бери турган очередниктерге кетти. Андан кийин уже 50% үлүш менен алгандар дагы бар. Бирок экинчи этабы дагы башталган, үчүнчү этабы дагы башталган. Булардын баардыгы эмки жылы Кудайым буйруса бүткөрүлүп тапшырылат. Мындай дейт, жанагы кезекке жазылып, үй күтүп аткан жарандар, кызматкерлер үй берилип баштаганда кезекти алмаштырып, жылдырып, тааныштарыңарга берип койбойсуңарбы деп. Эми андай заман азыр жок. Эми мурун билбейт экен, бирок ар бир нерсени мен дагы бир баса белгилеп кетейин. Ошол нерсени болтурбоо үчүн ушул мамлекеттик ипотекалык компанияда иштеген ар бир жаран катуу мыйзам чегинде жазасын алат. Бул бир. Экинчиден бул электрондук очередти эч кандай жылдырганга мүмкүнчүлүк жок, жылдыра албайт дагы да. Кардар өзү сиз очередке турган болсоңуз, өзүңүздүн каалооңуз менен гана чыгып кетпесеңиз, анда бул мамлекеттик ипотекалык компанияда иштеген кызматкерлер андай жолго барбайт дагы, бара албайт. Если ар бири биз текшерип турабыз, ушундай туура эмес көрүнүштөр болгон болсо, мыйзам баардыгыбызга бирдей, анда мыйзам чегинде жазага тартылат. Канекей Бишкек шаарынын тургуну экен, 50% акча каражатым бар. Азыр сатып ала турган үй, быйыл бүтө турган үйлөрдөн барбы деп сурап атат. Быйылкылардан жок. Быйыл бүтө турган үйлөрдөн жок. Эмки жылы бүтө турган үйлөрдөн алсаңыз болот. Наргиз Омурбекова, Бишкекте 8% менен 631 кезекте турам. Быйыл берилеби дейт. Кезегим жетеби дейт. 631 кезекте экен. Доступный экен бул. 4%-ка 8%. жетет. Дагы Эгер жерде турган болсо биздин кызматкерлер өздөрү заранее чалат. Предупреждение берет. Быйылкы эсенен аз эле үй берилип атат. Ошо быйыл жетпей калышкан. Эмнеге жылы масштабный үйлөр көбөйүп бериле берет. Майрам деген интернет колдонуучу дагы 2 жолу кайталап берди. 1720 кезекте турам.
быйыл кезегим жетпей деп. 1720 кезекте турган 4% экен. Пайыздын жазбаптыр кезегин. Сиз 1720 турган болсоңуз, быйылкы жылы жетпей калса дагы, мына эмки жылы ошо үйүңүздү алганга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Дагы бир суроону көп кайталап берип атышат. Үй алсак кезекке туруп айына бөлүп төлөгөндө канча сомдон туура келет дейт болжолдо. Эми баары бир баа окшош. Бүгүнкү күндө шаарда билесиздер, Батирде тургандар канча аренда менен төлөп турушат. Мен приблизительно айтайын, это приблизительно бир 18 000 сомдун тегереги чыгат. Ошол 18 000 сомдон ай сайын төлөп, ошол ипотекалык компаниядан үй алган болсоңуз, мына ошол примерно где-то бир 18 000 сомдун тегереги чыгат, андан ашык эмес. Muratbek Мамадалиев суроом окулбай калды. Суроолор көп келип атат. Окулбай калган учурда мүмкүн болсо кайра кайталап жазып коюңуздар. 50% менен кат алдык. Жаз убакта барсак болобу, акчабызды камдап алып дейт. Болот. Келиңиз, мына бардыгына бирдей шарт түзүлгөн. Бул мурункудай нерсе жок. Бир тааныш, билиш же бир мурункудай башка бирөөлөргө тааныш аркылуу берип коет деген нерсе жок. Бүт жарандарга президентибиз койгон тапшырманын негизинде мына бардык бирдей шарттар түзүлгөн. Мамлекеттик ипотекалык компаниядан бир ошондой туура эмес же сиздерге туура эмес мамиле жасаган учурлар болгон болсо, мына түз жазып койсоңуздар болот. Өзүңүздөр кийин көрөсүздөр. Бардыгы мыйзам астында дагы жоопко тартылат. Бизге коюлган урматтуу президентибизден коюлган тапшырманын негизинде биз ар бир жаранга бирдей мамиле жасап, ар бир жаранды Кудайым буйруса, мына ошол 2030 жылга чейин бардык республика боюнча мынакей турак жай менен камсыз кылышыбыз керек. Эки жолу ипотекалык үйлөрдөн эки жолу алгандар бар. Аларды кантип көзөмөлдөйсүңөр дейт. Ипотекалык компанияда эми мурун 2020-2021 жыл мен билбейт экем. Бирок азыркы учурда эки жолу бир эле адам катталып алганга мүмкүн эмес. Ошондой учурлар болгон болсо, мына далилиңиз болсо келиңиз. Биз мына ачык, айкын бардык нерсебиз, жашыра турган нерсебиз жок. Бардык нерсеге ачык, айкын жооп беребиз. Бирок урматтуу Facebook колдонуучулары, мен бир нерсени айтып кетейин. Өзүңүздөр билесиздер, биздин урматтуу президентибиз ушул 2020 жылы президент болуп шайлангандан кечээинки ипотекалык компаниянын аны эч ким деле аты дагы жок эле. Бирок тилекке каршы пайызы дагы бийик эле, билесиздер. Бир жылына 150-180 чейин вторичный жүйө алып берчү, мындай айтканда. Мына азыр туура жолго түшкөнүнө, мына буквально бир жыл, 1,5 жылдын аралы болду. Кудайым буйруса, мына уже келечекте бардыңыздар мына ошол үй менен камсыз болуп, ошол үйдө жашап калганыңыздардан кийин Кудайым буйруса, мына бардыгы ошондо салыштырып көрөсүздөр мамлекеттин бүгүнкү күндө элге көрүп аткан камкордугу. Кудайым буйруса бардыгына жетиштүү болот. Бардыгы сабыр кылышыбыз керек. Курулуш башталганына өзү негизинен бир эле жыл болду. Ар бир нерсе көзөмөлдөнүп турат. Мына ушул ипотекалык компанияга акча каражаттарын билесиздер. Ошол урматтуу Камчыбек Кыдышаевич мына өзү биздин коррупционерлерден түшкөн акча каражаттарынан бөлүп берип атат. Ошол акча каражаты менен биздин турак жай үйлөрүбүз курулуп атат. Андан кийин мына ушул акча каражаттары 20-25 жылдан кийин мына ушул алган биздин жарандарыбыз акырындык менен баардыгын мына мамлекетке кайтарып, мамлекетке төлөп берилет. Так, Мирлан Айтиев дейт, биздин ипотека боюнча кезегибиз жеткенде акча ордуна уна бартер кылсак болобу дейт. Бул жеке менчик компанияларда болушу мүмкүн, бирок бул мамлекеттикке болгондон кийин
биз андай бартер жолу менен алганга укугубуз жок, мыйзам жол бербейт. Улан Орматоев өзүнүн наамында үйү бар адамдар ипотека алса болобу дейт. Жок, бул менин үй программасы чындыгында муктаж адамдарга гана берилет. Артында үй бар Адамдын өзүнүн атында үй болгон болсо, анда бүгүнкү күндө кайра экинчи жолу ипотекалык компаниядан үй алганга мындай положениясында дагы мамлекеттик ипотекалык компанияда андай туура келбейт. Россияда иштеп жаткан биздин мекендештер ошо Россиядан келбей туруп кантип катталып үй алса болобу? Азыркы учурда мына жакшы суроо болду. Билесиздер, Москва шаарында ВДНХда мына жакын 1-2 ай эле мурун биз как раз ошол жерде Кыргызстан павильонунун ачылышын кылдык. Мына ошол жерде мамлекеттик ипотекалык компаниянын кызматкери мына уже 1 ноябрдан баштап туруп, мына ошол жерде кызматын баштайт. Мына ошол жерге келип, жазылып, бардык кандай суроолоруңар болсо, мына ошол жерге келип таанышсаңыздар болот. Мына ошол жерден эле жазылып, Кыргызстанга келбей эле ошол жерде бардык документиңерди ошол жерден ар бир сиздерге көрсөтүп берет. Кайсы райондо, кайсы областта үйдү каалаган болсоңуз, мына ошол жерден алганга толук мүмкүнчүлүк түзүлдү. Абдулхавид Мухиддин дейт. Саламатсыздарбы, мен мамлекеттик ипотекалык компания коммерциялык 8% менен 20% төлөп алайын деп арыз калтырсам, арызым четке кайтарылды. Эмне себептен андай жооп болду? Канааттандырылуу жооп ала албай жүрөм. Кимге кайрылыш керек дейт. Бул жерде биз менен чогуу ошол мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчиси отурат. Суроо болду. Сиз мен дагы баса белгилеп кетейин. Бул жерде очередте турган, кезекте турган жарандарыбыз гана 4%дык үш менен үйлөрдү ала алат. Экинчиси 50%дык үлүштүк негизде 8% менен үйлөрдү ала алат. Сиз айтып атасыз 20%ын төлөйүн десем, мени арызымды четке кактырды. Туура. Бизде мамлекеттен чыккан урматтуу президентибиздин тескемесине ылайык бүгүнкү күндө биз андай мамлекеттик ипотекалык компания өзүнүн положениясынын негизинде андай кылганга мыйзам жол бербейт. 50% төлөмөн гана төлөйсүз, 50% акчаңызды алып келесиз, төлөйсүз, калган 50%ын сизге 15 жылга узартып берет. Мындай айтканда 15 жылдан кийин төлөп бүтүрсөңүз болот. 50% төлөмдү байлар тааныш билиштер менен көптөгөн квартираларды алып коюшпайбы дейт Санжар Тилек. Эми андайга азыр жол берилбейт. Мен ачык эле айтайын, ошол 50%дык үлүш кирип баштагандан кийин көп эле бизнесмендер келип 10дон 15тен үйлөрдү алып коелу деп мындай мүмкүнчүлүк ошондой болгон башында. Бирок биз алга жол берген жокпуз. Андай болбойт дагы. Эмне үчүн? Эмне үчүн дегенде, бул жерде бардык нерсени мамлекет жеке көзөмөлдөп турат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө биздин урматтуу президентибиздин жеке көзөмөлүндө турганына байланыштуу ар бир жаран үйү жок, ушул туура 29-28 жылдан бери очередте тургандарыбыз мына ошол үй менен камсыз болсун деп. Эми үлүшкө келе турган болсок, көптөгөн мигранттарыбыз алды, көптөгөн биздин базарда иштеген жарандарыбыз алды. Алардын дагы бир эле мамлекеттик ипотекалык компания текшербейт. Биз аны укук коргоо органдары аркылуу текшертип, өткөрүп, андан кийин гана сатыкка беребиз. Шайлыбек Кошматов биздин суроолорду окуп койсоңуз дейт. Кайталап жазып коюңуз. Нурлан Жилгелдиев дейт. Мамлекеттик ипотеканын үйлөрү квадраты кымбат дейт. Кымбат эмеспи дейт. $300 эле кылсаңар жакшы болот эле дейт. Эми
бүгүнкү күндө мамлекеттик ипотекалык компания салып жаткан үйлөр сапатын дагы көрсөңүздөр болот. Ар бир жасалып жаткан дагы бир жолу мен сиздерге кайталап коеюн. Ичиндеги колдонулуп жаткан материалдар бул под самоделка эмес да, под ключ мындай айтканда. Кээде сиздер даяр нерсеге кирип туруп жашап каласыздар. Коюлуп аткан эшиктери, ошол ар бир материал эмнеден жасалганы мына мамлекеттик ипотекалык компаниянын киргенде ошол жерде стендте баардык материалдар коюлган. Ал нерсе баардыгы ачык, барып көрсөңүздөр болот. Ошон үчүн бүгүнкү күндө очередниктерге койгон баа бул $650 квадрат метри. Бүткөн готовый үй бүгүнкү күндө Бишкекте жок, билесиздер. Бүгүн азыр уже $1700, $1800, $2000, даже $3000 чейин квадрат метр көтөрүлүп чыкты. Ал эми дагы бир жолу айтайын, 50%-ын төлөп үлүшкө алган берген алган жарандарыбыз да бул кымбатыраак болот. Эмне үчүн дегенде 15 жылдан кийин, 25 жылдан кийин бүгүнкү күндө доллардын курсу дагы мындай өсүшү мүмкүн. Ошондо мамлекеттин казынасына оор келбеш керек. То есть мамлекетке, наоборот, мамлекеттен карыз кылып туруп ошол алган каражаттарды төлөмүнө келгенде ошол оор болбош керек. Бек мырза, Абдыразак дейт, KG Group курулуш компаниясы тарабынан курулуп бүтпөй калган көп кабаттуу үйлөрдүн тагдыры кандай болуп жатат? KG Group курулуш компаниясы боюнча биз элдердин кайрылуусу боюнча биздин урматтуу президентибиз тапшырма берген. Анын 6 үйүн бүгүнкү күндө вот эксплуатация элдин суранычы боюнча биз бүтүрүп бердик. Калган үйлөр боюнча азыр иштер жүрүп атат. Бул котловандан көп элдердин акчасын төлөмдөрүн алып койгон, бирок тилекке каршы, то есть үй салынган эмес. Ал жердагы жерге келе турган болсок, жер тилкесинин назначениясы бул бала бакча болгон. Бала бакчанын ордуна ошол көп турактуу турак жай үйлөрүн куруу боюнча котлован казып туруп эле элден акча каражатын алып койгон. Аны дагы жакынкы күндөрү укук коргоо органдары иштеп жатат. Ошол 67 миллион тегерегинде $500 деп котловандан сатылып акча каражатын берип койгон жарандарыбыз жакын арада ошол акча каражаттардын баардыгын кайтарып алат. Бул биздин урматтуу президентибиздин жеке көзөмөлүндө турат. Бул жеке компанияга байланыштуу болгондуктан ошол элдин суранычы менен мына ушул 6 чоң KG Group компаниясынын турак жайын вот эксплуатация кылып туруп жарандарга берилди. Самахан Мусурманкулова дейт, мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үй ала алабы дейт, пайызы жок. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үй ала алат. Жакынкы күндөрү мынакей бир домду Кудайдын буйруусу 212 квартира буйруса мына ошол муктаж болуп бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгү чектелген действительно ошол жарандарыбызга азыр биз пландап жатабыз. 212 батирди Кудайдын буйруса мына ошолорго беребиз. Венера Ормонбекова суроо берип жатат. Мен үйүм бар, баары Кудайга шүгүр дейт. Биз волейбол ойногонго зал керек. Мени менен байланышып коюңузчу деп сизге кайрылып атат. Волейбол ойнойт турган залдар азыр Кудайга шүгүр Кыргызстанда көбөйүп эле калды. Сизге залды көрсөтүп берип коебуз. Ошол залга барып ойноп турсаңыз болот. Биз зал салбайбыз да. Суроолор эми кайталанып баштады. Кийин келген окурмандарга дагы бир маалымат иретинде айтып койсоңуздар, жана 4% кезекке туруп алуу жана 50%-ын төлөп кезеги жок сатып алуу жана ипотека ала тургандар үчүн кандай документтер керек деген суроо бир нече жолу кайталады. Кийин акыркы жолу байланышка чыгып аткандар мурдагы жоопторубузду укпай калды болуш керек. Ошон үчүн алар үчүн да бир кайталап койсоңуздар. Анан суроолор негизинен кайталанып калды. Биз мындай интернеттин мүмкүнчүлүгүн пайдаланып түз баарлашууну туура көрдүк. Себеби бул жакта да суроолор келип атат. Кызматкерлер
жооп бербей коюп атат, канааттандырарлык жооп ала алган жокпуз деп, ошон үчүн мезгил менен ушундай чыгып туралы деп ойго келип атабыз. Кийин дагы суроолор топтолуп калган учурда түз байланышка чыгабыз. Азыр жана 3 суроону жалпылап койсок. Урматтуу көрөрмандар, мен бир эле нерсени сиздерден суранып кетем. Канча деген жарандарыбыз азыр көрүп атат. Ошол эле учурда ошол биздин блогерлерге, журналисттерге кайрылып кетейин. Ар бир нерсени туура айтышыбыз керек да. Бүгүнкү күндө мамлекеттик ипотекалык компания салынып жаткан үйлөр, кезекте турган жарандарыбыз 1 квадрат метри $650. Андан эч качан өспөйт дагы, көтөрүлбөйт дагы. Ал эми 50% төлөмү менен биздин базарда иштеген жарандарыбыз, биздин мигранттарыбыз алып аткан пайыз ал квадрат метри Бишкек шаарынын локациясына жараша кымбатыраак сатылат. Ошондо дагы мүмкүнчүлүк мамлекет түзүп берди. 50% төлөмүн төлөп, калган 50%-ын 15 жылга узартып берди. Очередде кезекте турган жарандарыбыз алган үйлөр 4% менен берилет. Ал эми 50%-дык үлүш менен алган жарандарыбыз ол 8%-дык, то есть 8% менен берилет. Бишкек шаары Кыргызстан боюнча бүгүнкү күндө дагы бир жолу кайталап кетейин. 7 областта Бишкек шаарында 2.600.000 квадрат метр үйдүн курулушу башталган. Курулуп жатат бардык жерде. Анын сапаты ар бир куруучуларды сапаттуу материалдар менен салынып атабы. Ошонун бардыгы бүгүнкү күндө мамлекеттик органдар бар. Ар бири текшерилип турат. Жакынкы күнү эле Бишкек шаарында Советский көчөсүндө соттон мамлекет утуп, мамлекетке жерди кайтарып алып, мына ошол жерге 8100 батирдин курулушун урматтуу президентибиз келип, кутучасын салып, мына билесиздер, бир жума болду. Мына ошол жерге дагы башталды. Андан сырткары жакынкы күндө Кунтуу айылынын элинин кайрылуусу менен 3 жылдан бери 31 гектар жерди алып, бир компания, жеке компания алып, курбай, 500 үй бүлөгө сатып салган, бирок тилекке каршы эч кандай мындай курулуш иштери жүрбөгөн компания, курулуш иштерин жүргүзбөгөн. Жакынкы күндөрү бир 3-4 күн болуп калды. Президент барып, элдин кайрылуусун жеке өзү көзөмөлгө алып, мына ал жер дагы бүгүнкү күндө 7,5 миңден ашык батир, Кудайым буйрса ал жерге дагы салынат. Кунтуу айылына бүгүнкү күндө ошол 4000 жашоочусу, кезекте турган жашоочусуна бардыгы мына мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу үй менен камсыз болот. Советский көчөсү 3,5 жыл мамлекет менен жеке компаниялар соттошту, бирок тилекке каршы мыйзамсыз алынган жер болгонуна байланыштуу бардыгы мамлекетке кайтарылды. Таштөө айыл өкмөтү, билесиздер, мына ошол Таштөө айыл өкмөтү жарандарыбыз очередте турган акыркы 20 жылдан бери какпаган, эшиги калбаган биздин жарандарыбыз мына ошол жерден 20 үй бүлө, 2000 үй бүлө мына ошол жерден Кудайым буйрса бүткөндө үйлүү болот. Бардыгыбыз дагы бир 2 жыл акырындык менен сабыр кылып турсак, мамлекетибизде бүгүнкү күндө ар бир областта, региондордо Кудайым буйрса башталат. Областтарда азыр мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан курулуш иштери жүрүп жатат. Мунун бардыгын урматтуу президентибиз өзү жеке көзөмөлүндөп турат. Акча каражаттары боюнча урматтуу Камчыбек Кырышаевич жеке көзөмөлүн алган. Ошон үчүн бүгүнкү күндө бардыгы өз ногунда, өз убагында курулуп жатат. Сиздерде
кандай бир мамлекеттик ипотекалык компания кызматкерлери же бир туура эмес сиздерге суроолоруңарга берген катыңыздарга жооп бербей жаткан болсо түз бизге байланышкыла, биз аларды мыйзам чегинде жоопко тартабыз. Ар документтер боюнча мен сиздерге айттым, мурун бир 8-9га жакын документ болгон, туурабы? Ар бир паспортту, анан кийин справкалары деп. Бүгүн азында түндүктө бүт азыр электрондуу болуп калды. Бардыгын бириктирип, кыскартып, мына сиздерге жеңил болсун деп мына шартты түздүк. Сүйүнай Тагаяова деген интернет колдонушубузундай кызыктуу суроо берип атат. Бул 2021 жылы ипотека алдым эле дейт. Ал убакта пайыздык көрсөткүчү бөлөк эле. Бирок ошол мурда алынган ипотеканын да пайызын 4% түшүрүп берүү боюнча сөз болгон дейт. Бул ишке ашабы деп сурап атат. Ашырат ошондой болгон, механизм башка келген. Ошол мезгилде кымбат кеткенде банктен алган булар. Каникей Жунусова, нарында курулуп аткан ипотекалык үйдүн сапатын ким көзөмөлдөйт? Сиздин өзүңүздүн көзөмөлдөбү дейт, нарындагы үй. Нарында салынып аткан үй боюнча 7-8 ал жерде компаниянын өзүнүн дагы технадзору бар. Андан сырткары мэриянын, заказчик мэриянын технадзору бар. Андан сырткары мына жакынкы күндөрү биздин кайрылуунун негизинде Госстройдон өт экспертизадан баштап комиссия барып, мына ошол жерди текшерип келди. Бүгүнкү күндө курулуп жаткан үйлөрдүн бардыгы бетонный каркасный үйлөр. Билесиздер, сейсмологияга карата балына жараша ар бир армирование конструкциясы да ошого жараша берилет. Нарын жергеси 9-бальный, жери жакшы. Ошон үчүн качествосуна дагы эч кандай кооптонотогон нерсе жок. Бүгүнкү күндө салынып аткан үйлөр, өзүңүздөр билесиздер, Турция мамлекетинде жер титирөө болгондо мына ушул бетонно каркасный үйлөр бардыгы мындай туруктуу туруштук берген. Эми Кудай сактасын, бирок эң биринчи бүгүнкү күндө көңүл бурганыбыз бул сапаты. Сапаты жакшы болуш керек. Панельный үй эмес, панельный үйлөрдү өзүңөр билесиңер, алар даяр келип туруп көтөрүп куруп коет, а бул да каркасы бетонный болгондуктан ар бир нерсеси текшерилип көзөмөлдөнүп турат. Алмаз деген жаран сурап атат. Буга чейин шартка байланыштуу бир комнат батир ипотекалык негизде алганмын дейт. Азыр мүмкүнчүлүгүм болуп калды, ошону 3 же 4 бөлмөлүү квартирага алмаштырсам болот дейт. Расширение кылса болот. Алга маселеси. Расширение кылып туруп, өзүнүн үйүн тапшырат. Дополнительный квадрат метрине акча каражатын кошот. Как долевой болуп калат да. Нуркыз деген айым сурап атат. 50% акча каражатым болсо барып дароо эле сатып аламбы же ал үчүн да кезекке турамбы дейт. Кезекке турбайт. 50% долевой боюнча мынакей ипотекалык компаниянын директору отурат, Темиркул. Түз эле келсеңиз кабыл алат. Бардык жарандарды эле мен айтып атам. Эч кандай бир чиновник ошоп же бир кезекке тургузуп коюп андай нерсе болбойт. Мына ошондой нерсе болсо, мына түз мен өзүм Facebook аркылуу мага жазып койсоңуздар болот. Бирок бир нерсени айтып коеюн. 50% үлүш менен төлөм менен деген сөз бул өзүңүз келесиз, өзүңүзгө жаккан бүгүнкү күндө райондон бизде курулуп аткан үйлөр болсо, мына ошол жерден тандайсыз. Мына анан ошол жерде действительно этажность боюнча бар болгон болсо, келишимди түзөт. Келишим негизинде банкка барып акчаңызды төлөйсүз. Мына ошонун негизинде анан үйгө ээ болосуз. Ошол эле курулуп жаткан башка объектилерде дагы 50% очень кезекте тургандарга кетет, 50% ошол биздин үлүштүк системада ала алат. Рахат деген сурап атат, мындай дейт да.
Мен жолдошума атасынан мураска калган үйү бар башка аймакта дейт. Бирок жумушубузга байланыштуу шаарда турабыз дейт. Биз ипотекалык үй ала алабызбы? Жок, ала алышпайт. Эгер 50% жана 50% дагы алганга мүмкүн. экөөнө тең болбойт, э? Булар же үйүн сатып 3 жыл ичинде күтүш керек бизден шарт боюнча. Ипотекалык компаниянын шарты боюнча акыркы 3 жыл ичинде үйү жок болуш керек. Мен түшүнүктүү болду экен бардыгына. Böyle вопростор бар. Азыр бул түз эфирде интернет колдонуучулардан тышкары бул жака журналисттерди да чакырганбыз. Себеби ушул суроо жоопторду запись кылып интернетке жайгаштырабыз. Түз эфир учурунда көрбөй катышпай калгандар, журналисттерди суроо. Жана айтылып кетти, Москвада иштеген мекендештер үчүн эле түзүлгөн шартта ошол жакта павильонго барып, бул жака келбей туруп ипотека үй алганга башка мамлекеттердеги мекендештерибизчи кайсыл жака барып алса болот? Эми азыр бүгүнкү күндө бизде ошол Москва шаарында дегенибиз бул Россия Федерациясында кайсыл аймагында болбосун, мына ошол Москвадан мүмкүнчүлүгү бар да келип, ал жерде баардык маалыматтарды алса болот, кайсыл жерде салынып атат, кандай төлөм менен алат, мисалы үчүн. Эми башка мамлекеттерде бүгүнкү күндө биз акырындык менен азыр Америка Кошмо Штаттарында ошол Чикагога Кудайым бирөөс ачайын деп атабыз. Эмне үчүн дегенде биздин кыргыз жарандарыбыз ошол жактарда мага көп жазып атат, көбөйүп кетиптир да. Азыр ошол действительно аябай көбөйүп бараттыр. Мына алар дагы эми баардыгына эле үй керек экен. Эми ошол үй алсак, үй менен камсыз кылсак, биз айына мынча төлөп турган мүмкүнчүлүгүбүз бар деп чыгышып атат. Мына буюрса, ошол жака ачалы деп атабыз да. Бизге дагы суроолорду жазып атат, биздин кесиптештерибиз эле жана кей жугуттан башка дагы көптөгөн курулуш компаниялары алданып калып, документтерин эмгегүнгө чейин ала албай, бирок жашап аткан үйлөргө эксплуатацияга берилгендиктен документтерин ала албай жаткан жагдайлар бар экен да. Эмнеге кайрылсак болот? Эми бул боюнча аябай көп, бир 3-4 компаниянын үстүнөн бизге кайрылуу келген. Бүгүнкү күндө текшерүү иштери жүрүп атат. Менде 5 компания бар азыр. Биз комиссия аркылуу текшерип, туура мындай түшүнүү менен кабыл алыш керек да. Документтердин башынан баштап туруп туура эместиги, жердин туура эместиги, проекттин жоктугу мына ушул нерсеге алып келет да. Анан кей жугуп баягыда айтып атпайбы? Биз бардык нерсени кылып койсок, мамлекет атайын өткөрүп атат деп. Эми элестетиңиз. Жер бала бакча үчүн бөлүнүп берилген. Бул мыйзамды бузуп туруп, ошол жерге салып салган. На самом деле жер бала бакчанын жери да. Ар бир документация бүгүнкү күндө мыйзам түрүндө, мыйзамды башынан баштап туруп алып кете турган болсо, андай мүмкүнчүлүктөр болбойт. Эми бул жерде элдин күнөөсү жок да. Ошол компанияга ишенип, ипотекалык компания, мамлекеттик ипотекалык компанияны эмне үчүн мына урматтуу президентибиз өзү жеке көзөмөлгө алып, мына ошол жандандырып баратат. Биз ошол мурунку элдин канын ичкен кооперативдер бар. Алардын канча деген жарандарыбыз бизге кайрылды. Акчасын действительно берип койгон, бирок тилекке каршы эч кандай үйсүз калган. Мына ошолор акырындык менен жок болуп баратат. Андан сырткары биз мыйзамга дагы өзгөртүү киргизип, ар бир куруп аткан мындан кийинки компаниялар өзүнүн жеке шотунда 80%дык акчасы болуш керек. Эмне үчүн дегенде бирөө куруп атса, жана элдин акчасы менен куруп коем деген болбош керек да. Өзүнүн акчасын көрсөтөт, андан кийин уже мамлекеттик органдар уруксатты берет дагы, андан кийин уже салып баштайт. Сиз айткан боюнча азыр иш жүрүп атат. Азыр KG групптук 6 үйүн вот эксплуатацияга Госстрой баардыгын өткөрүп берди. Эми буюрса калган компаниялардыкы дагы ошол жер маселеси, пожарный система маселеси, инженерский сеттер боюнча, водоканал боюнча, теплосет боюнча вопростор бар экен да. Мына ошолор толук кандуу чечилгенден кийин анан вот эксплуатация болот. Анан кадимкидей эле коммерческий аркылуу эмес, баягы үйүнө келген төлөмдөр менен төлөп баштайт да. Муратбек Маматалиев сурап атат. Базар Коргон районунун Арстанбап айылы туризм багытында потенциалдуу аймак болуп саналат. Арстанбапта туризм багытында курулган бир нече лагерлер жеке колго өтүп кеткен дейт. Аталган лагерлерди кайтарып алып,
ипотекалык компанияга өткөрүп жаш үй бүлөлөргө мына турак жай менен камсыз кылса болобу дейт. Эми болот, бирок бул боюнча ошол сизде маалымат болгон болсо, укук коргоо органдарына жазсаңыз, бизде негизинен билесиздер, жумуш аябай көп. Анан укук коргоо органдары ошол бир жыйынтык чыгарып, бүгүнкү күндө ошол жерден дагы баса белгилеп кетейин, урматтуу телекөрүүчүлөр, Facebook колдонуучулары, бүгүнкү күндө мына укук коргоо органдары тарабынан курулуп жаткан үйлөр боюнча мына биздин ГКМБ тараптан мамлекетке мына Код курулуш компаниясынан 720 батир, андан кийин Нурзаман компаниясынан 720 батир, андан кийин Аламстрой компаниясынан 31 батир, 62 батир экен, Билдинг Делюкс компаниясынан 45 батир, Осо Мис компаниясынан 33 батир. Мына бүгүнкү күндө СФ Билдинг Ригел компаниясынан мына ушул жерлерди мыйзамсыз алып салып койгон бүгүнкү күндөгү компаниялардан мына ушул ГКМБ аркылуу мына ушулар мамлекетке мына ушул батирлердин баардыгын мамлекеттин эсебине өндүрүп берди. Бүгүнкү күндө ГИКке баардыгы өткөрүлдү. Мына ушул жердеги батирлерден дагы үлүштүк негизде алсаңыздар болот. Мунун көбү 2026, 2025, 2027 жылы мына бүтө турган батирлер экен.